Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөрү жана кыргыз элим! Бүгүн эски мал базар, воскресный базар деп коет. Күнүгө эле иштейт бул базар. Жалаң темир тезек сатат ушул жерде. Моундай печкаларды сатышат экен балдарчы. Банянын печкалары. Үстү нержавейка, ар жагы простой эле черный металлдан жасалган эмелер экен. Балаларын сурасам, туугандар, ушу банянын печкалары бачоктору да ар түрлүү жасалат дейт. Чоң, кичинекей деп. Бааларын сурасам, баалары 20 000ден өйдө дейт. Анан тиги мындай буржуйкалар бар экен. Буржуйкалар болсо 4000, 4500 дейт да. Бачок любой жасап беребиз дейт. Моундай тегерегин жасайт экен, төрт бурчтугун жасайт экен. Эметсе, номерин айтып кетейин азыр. Туугандар. Номери 722 20 51. Уларбек деп эле чала бересиңер, туугандар. Банянын печкасы болобу, эмне болот. Булар ушулар менен, жалаң темир тезектер менен иштейт. Без выходных иштешет ушул жерде. Бул Сокулук базары, Сокулук мал базар, эски мал базар. Воскресный базар деп айтылат, туугандар. Барыңарга салам алейкум.